Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биз сиздер менен бир жагымдуу, жакшы жаңылыгыбыз менен бөлүшүүнү туура чечтик. Кечээ күнү Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын жаштар канатынын мүчөлөрү кино продюсер Толкун Дайырбекованын чакыруусу менен «Дарак ыры» кино тасмасын көрүп келдик. Бул кино тасманын өзгөчөлүктөрүн, максатын, маңызын айтпасак болбос. Бул кинонун максаты кыргыз маданиятына, үрп адат, каада салтына жана ошондой эле жаратылышка болгон аяр мамилесин даңазалаган, даңктаган кино тасмалардын бири болуптур. Дагы бир өзгөчөлүгү, башка кыргыз киносунда жаңы бир жанрда тартылган кинолордун бири. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушул «Дарак ыры» кино тасмасынын жаратмандарына терең ыраазычылык билдирмекчибиз жана ошондой эле бизге ушундай мүмкүнчүлүк түзүп берген кино продюсер Толкун Дайырбековага терең ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле жакынкы арада Москва жергесинде жакшы бир жагымдуу маанай тартуулаганы турушат. 1-, 2-, 3-майда Москва шаарынын баардык кинотеатрларында кыргыз жергесинин убактылуу иштеп жүргөн мекендештерибизге жакшы бир маанай тартуулоо үчүн «Дарак ыры» кино тасмасы көргөзүлмөкчү. Андыктан баардыгыңыздарды ушул кино тасманы көрүүгө чакырмакчыбыз.